Доннан түшүп келе жатабыз. Бул деген, көрдүңүздөрбү, хутор Чолпон Ата. Тиги дөңдөн түшкөндөн кийин жашынып алып иштеп атышат инспекторлор. Ушул болсун эми. Эле көрүп болуп учураштык. Ассалам алейкум. Жакшы. Жакшы, кандайсыздар? Мени таанып атасың ба? ПМКда окугансың э? Ооба. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыздар? Сизберге бир эле суроо да. Могул жакта спускпу же подъембу? Ар жерде баратканда бир аз подъемыраак, бир аз кеткенде кичинейбирээк. Спуск, э? Бери спуск, ары подъем бир аз. Ооба. А, все, рахмат. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Көрдүңөрбү? Инспектор өзү подтвердил. Бияка баратканда подъем, бияка келатканда спуск. Негизи спуск менен подъем болгон жерден закон боюнча, Кыргызстандын закону бар. Инспекторлор турганга болбойт. Бул боюнча биз кайрылып коебуз. Баарын тосуп атышат. Тескерисинче, булар создают опасность. Дөңдөн түшкөндө буларды көрүп, чочуп, тормоз басышы мүмкүн да. Ушундай эле окуя, ДТП повороттон кийин да турганга болбойт деген бар. Чүй областында ДТП болгон былтыр. Повороттон чай калганда инспекторлор тозгондо, тиги чочуп кетип, экинчи машина сүзүп алган. Бул тек ипподром.